бешинчи бөлүм байкоо салуу муркаба тууралуу аллах таала мындай деген ал аллах сени намазда кыямда турган учуруңда дагы сажда кылуучулардын арасында кыймылдап турганыңда дагы түнкү тахажжуд намаздарын окуп жаткан кезиңде дагы көрүп турат Шуара сүрөсү эки жүз он сегизинчи эки аяттар аллах таала мындай деген силер кайда гана болбогула аллах ар дайым силер менен бирге хадид сүрөсү төртүнчү аят аллах таала жана да мындай деген чындыгында аллах үчүн жерде да асмандарда дагы жашыруун эч нерсе жок али имраан сүрөсү бешинчи аят аллах таала ошондой эле мындай деген чындыгында сенин эгең ар дайым бардык нерсеге байкоо салып турат фажр сүрөсү он төртүнчү аят аллах таала мындай деген ал көздөрдүн кыянатчылыгындагы түшүндүрмө башкача айтканда көздөрдүн те терең түпкүрүнө катылып жаткан куулук метайымдык зулумдук араместик кара ниеттиктердин баарын билип турган сыяктуу эле көздүн кыянатчылыгын дагы аллах ар дайым көрүп турат ал көздөрдүн кыянатчылыгын дагы көкүрөктөгү катылган сырларды да билип турат Гафир сүрөсү он тогузунчу аят бул темага тиешелүү аяттар көп жана алар көпчүлүк мусулмандарга белгилүү алтымышынчы хадис умар бибн аль хаттабдын аллах андан ыраазы болсун мындай дегени кабардалат бир жолу биз аллахтын элчиси саллаллаху алейхи васаламдын жамааты менен олтурган кезибизде бизге күтүүсүздөн эле көз уялткан аппак кийим кийген көгүлжүм кара чачтуу турпатынан мусапыр деп айтууга болбой турган биздин эч кимибиз тааныбаган бир адам келди дагы аллахтын элчиси саллаллаху алейки вассаламдын жанына анын тизелеринен тизесин тийгизип олтуруп о мухаммад мага ислам тууралуу кабарла деди аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, мындай деді. ислам бул аллахтан башка кудай жок экендигине жана мухаммед анын элчиси экендигине күбөгө өтүү намаз окуу зекет берүү рамазан айында орозо кармоо алың жетсе ыйык үйгө барып ажылык милдетиңди аткаруу ал адам сен туура айттың деди а биз анын оболу аллахтын элчиси саллаллаху алейки вассаламга суроо беріп, анан кайра анын сөзүнүн тууралыгын өзү тастыктаганына таң қалдық, анан алмындай мындай деди эми мага ыйман жөнүндө айтып бер аллахтын элчиси саллаллаху алейки вассалам мындай деді, «Иман бұл сенің аллахка анын периштелерине анын китептерине анын пайғамбарларына, қиямат күніне жана жақшылық менен жамандық тагдырдан болоруна ишенишиң дегіл адам қайрадан сен туура айттың деді, анан ал ихсан тууралуу мага айтып берчи деди ушул жерде түшүндүрмө ихсан бул сөз араб тилиндеги башкача айтканда кандайдыр бир нерсени жакшылап мыктылап аткаруу жакшы амалдарды жасоо деген маанини берген ахсан этишинин туундуу сөзү болуп эсептелет бул жерде болсо ибадатты талап кылынгандай аллахка берилүү менен аткаруу аны чын жүрөк ак ниет чыныгы көңүл аруу дилден жасоо дегенди туюнтат түшүндүрмөнүн аягы ихсан тууралуу маға айтып берчи деді аллахтын элчиси саллаллаху алейки вассалам мындай деді ихсан бұл сенин аллахты көріп тұрғандай ибадат кылышың анткени сен аны көрбөсөң дагы ал сени чындыгында эле көрүп турат анан ал мага ошол саат тууралуу айтып бер деди түшүндүрмө башкача айтканда кыямат кайым күнү тууралуу айтып бер деген маани аллахтын элчиси саллаллаху алейки вассалам мындай деди ал күн тууралуу суралып жаткан адам сурап жаткандан көп билбейт ал айтты анда мага анын белгилери жөнүндө айтып бер аллахтын элчиси саллаллаху алейки васалам мындай деди күн аял өзүнө кожойке төрөйт жана сен өзүң көрүп тургандай жылаңаяк жылаңач жакыр койчулар бири биринен өздөрүнүн үйлөрүнүн бийиктиги менен озуп ашып түшүүгө аракеттенишет анан ал адам кеткенден бир канча убакыт өткөн соң башкача айтканда үч күн өткөн соң аллахтын элчиси саллаллаху ва вассалам менден сурады о умар бул суроолорду кимдин бергени сага белгилүүбү мен айттым аллах жана анын элчиси мыктыраак билет ал айтты чындыгында ал силерди өзүңөрдүн диниңерге үйрөтүү үчүн келген жабраил болчу Аға, тынчтык болсун маалымат булагы муслим күң өзүнүн кожойкесин төрөйт деген сөздүн мааниси мында жатат ойнош эркектин эсебинен жашаган аялдар көбөйүп алар ошол ойнош кожоюнуна төрөп беришет ал эми алар төрөгөн кыздар өздөрүн төрөгөн энесинин алдында өздөрүн кожойке катары сезишет башкача айтканда тилин албайт кордошот жана башка ушул сыяктуу анын маанисинин мындан башкача чечмелеништери дагы бархадис абу зар жунду бин жунат менен абу абдар рахман муаз ибн жаббал аллах алардан разы болсун аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам мындай дегенин кабарлашат кайсыл ғана жерде болбогун аллахтан корккун эгер билбестен жаман иш кылып алган болсоң анда ошол жаман иштин артынан дароо жамандыкты жууп кетүүчү жакшы амалды аткаргын адамдар менен кылган мамилеңде жакшы адеп ахлакты карман бул хадисти ат тирмизи келтирип Жақшы хасан хадис деп атаған. алтымыш ші хадис ибн аббастын аллах андан ыраазы болсун мындай дегени Бір бир жолу Аллахтың элчиси саллаллаху алейким васаламдын унасының артына ұчқашып бара жатқанымда алмаға, о балақай, мен саға бир неше насыят сөз үйрөтөмүн аллахты дайым жүргін жүргін. түшүндүрмө аллахты есту демек аллахтан қорқу анын бардык буйруктарын кыйшаюусуз аткаруу жана ал тыюу салган харам нерселерди жасабоо дегенди туюнтат түшүндүрмөнүн аягы аллахты дайым эстеп жүргін, ошондо ал сени сактайт аллахты такай эстеп жүргүн ошондо сен аны өз алдыңдан табасың түшүндүрмө башкача айтканда анын жардамын жана колдоосун дароо сезесиң деген маани эгер бир нерсе сураш керек болсо аны адамдан эмес аллахтан сурагын жардам керек болсо адамга эмес аллахка кайрылгын эсиңде болсун эгерде бүткүл адамда жыйналып сага бир пайдалуу нерсе кылалы дешсе аллах сенин тагдырыңа жазып койгондон ашыкча кылчалык дагы пайда алып келе алышпайт а Ай, эгерде алар сага зыян кылуу үчүн жыйналып келишсе алар аллах сенин тагдырыңа жазып койгондон күкүмчөлүк дагы ашыкча зыян кыла алышпайт анткени «Тағдырды жазған қалем» – түсіндірме Бұл жерде ал музтакта эле ааламдардын жазып қойған қалем туралы айтылууда «Тағдырды жазған қалем алда качан көтеріліп тағдыр барақтары эчак эле құрғап қалған». «Тағдыр барақтары» дегенге түсіндірме лафхул махфуз туралы сөз болуда аллахтын элчиси саллаллаху алейки вассаламдын бул сөздөрү дүйнөдөгү баардык нерселердин тагдырлары эчак эле жазылып коюлганын жана эми аларды өзгөртүүгө эч мүмкүн эместигин билдирет Бұл хадисти жакшы хадис деген ат термизи келтирет бул хадистин ат термизи келтирбеген башка версиясында аллахтын элчиси саллаллаху алейки вассалам мындай деген деп билдирилет аллахты ар дайым тут ошондо сен аны өз алдыңдан табасың аллахты жақшы күндөрүңдө таңығын, ошондо ал сени балээ басқанда тааныйт Біліп қойғын, сени қиға бөткен нерселер Түшіндірмі, қайғы же қуаныштар, байлық же кедейлік, оору же ден солық, жан башка ушул сияқты. сени кыйгап өткөн нерселер Саға келмек Саға келген нерселер сени қиға өтмөк ошондой эле билип аллахтан жардам сабырдан кейін. Қуаныч қайғыдан кейін. Жеңілдену кыйынчылыктан кейін келет түшүндүрмө башка бир котормодо мынтип даг айтылат сабырсыз жеңиш жоготуусуз табылга кыйынчылыксыз жеңилденүү болбойт түшүндүрмөнүн аягы алтымыш үчүнчү хадис аннастын аллахандан разы болсын, мындай дегени кабардалат чындыгында силер өзүңөрдүн көз алдыңарда чачтан да ички болгон аракеттерди кыласыңар болбосо аллахтын элчиси Салалах алейхи вассаламдын тушунда біз аларды кыйратуучу күнөөлөрдүн Қатарына қош кошчубуз бул хадисти аль бухари келтирип гүні өлір аль мубикат деп қор өлімгі алып келүүчү аль мухликат амалдардың бары айтылат деп жазат 64 төртүнчү хадис абу хурайра Аллахандан разы болсын болсун аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын мындай дегенин кабарлайт чындыгында аллах таала кызганчаак адам качан аллахтын тыюу салган харам нерсесин жасаган кезде аллахтын кызганчаактыгы ортого чыгат билинет маалымат булагы аль бухари муслим кызгануунун түпкүрүндө өз кадырын билүү жатат кызгануунун айранын түпкүрүндө өз қадырын анафасын билүү жатат алтымыш бешинчи хадис абу хурайра аллах андан болсын, болсун аллахтын элчиси саллаллаху алейким вассаламдын мындай дегенин кабарлайт качандыр бир кезде аллах таала исраил уулдарынан пес менен ооруган таз бұл адамдын чачы же оорудан же кырсыктан түшүп калып түсү куник түрү суук болуп калган таз жана сокур үчөөсүн сыноого кириптер кылууну каалап ошондо аллах пес менен ооруганына жиберген периште мынтип сурайт сенин баарынан катуу каалаганың эмне ал айтат бетимдин түсү жакшы болсо денемдин териси жакшы болсо башкача айтканда оорудан толук айыгып денесинин териси менен бетинин түсү жакшы абалга келишин тилеп жатат жана адамдарды менден качырган нерсе пес оорусу кетсе ошондо периште аны алаканы менен сылап ал қайрадан жақшы түс жана жақшы теріге ээ болот анан периште сұрады. сен қайсыл мүлікті баарынан жақшы көресің». ала айтты төөлөрдү ошондо ага боз төө тартуу кылынды андан кийин периште айтты аллах сага буларды берекелүү кылсын анан периште тазга келди да мынтип сурады сенин баарынан катуу каалаганың эмне ала айтты жакшы чач жана адамдарды менден качырган нерсе таздық оорусу кетсе ошондо периште аны алаканы менен сылап ал кайрадан жакшы чачтуу болуп қалды. анан периште сурады сен қайсыл мүлктү барынан жакшы көрөсүң ал айтты уйларды ошондо аға бооз уй тартуу кылынды андан кейін периште айтты аллах сага буларды берекелүү кылсын анан периште сокурга келди дагы мынтип сенің баарынан қату қалағаның эмне ал айтты аллахтын мага көзүмдүн көрүүсүн қайтарып берүүсүн жана адамдарды көрүүнү баарынан қату қалаймын. ошондо периште аны алаканы менен сылап аллах анын көзүнө көрүү сыпатын кайтарып берди анан периште сурады сен кайсыл мүлктү баарынан жакшы көрөсүң ал айтты койлорду ошондо ага бооз кой тартуу кылынды андан кийин периште айтты аллах сага буларды берекелүү кылсын андан кейін алар қаймал төө жана уй төлдөп кой да тууп бир канча мезгил өткөн соң алардын бирөөсүндө өрөөн толо төө экинчисинде өрөөн толо уй үчүнчүсүндө өрөөн толо кой болду анан периште мурда пес менен ооруган адамга анын ошол пес менен ооруган кейпинде келип ага мындай мен кедей адаммын мусапыр болып жүрүп бардык каражаттарымдан ажырадым эми менин аллахтан андан кийин сенден башка эч кимим калган жок сага жакшы түс турпат жакшы тери жана байлык берген аллахтын ысмы менен жалбарамын мага сапарымды аягына чыгарууга жарамдуу бир төө берчи ага жооп кылып тигил адам айтты менин карызым көп түшүндүрмө ал ушундай сыпайы айтылган калп аркылуу карыз берүүдөн баш тартат ошондо периште айтты сыягы мен сени тааныймын пес менен ооруп адамдар жолобой калган сен эмес белең аллах байлық тартуулаган кедей сен болсоң керек эле тигил адам айтты «Чындығында бұл байлык мага ата бабаларымдан мураска калган ошондо периште айтты эгерде сен калп айтып жаткан болсоң анда аллах сага мурдакы кейпиңди кийгизип койсун анан периште мурда таз болгонго анын өзүнүн мурдакы кейпинде келди дагы песке айткандарын кайра кайталады анан тигил ошондой эле жоопту берген соң периште мындай деди эгерде сен жалган айтып жаткан болсоң анда аллах сені мурдагы кепиңе келтирип койсун анан периште мурдагы сокурга анын өзүнүн мурунку көзү азиз келбетинде келди дагы мындай деди мен кедей адаммын мусапыр болуп жүрүп бардык каражаттарымдан ажырадым эми менин аллахтан андан кийин сенден башка кайрылар эч кимим калган жок сага көздүн көрүүсүн кайтарып жана байлык берген аллахтын ысмы менен жалбарамын мага сапарымды аягына чыгарууга жете турган бир кой берчи мурдагы сокур жооп кылып мындай деди мен чындыгында сокур болгонмун а аллах мага көзүмдү кайтарып берди кудуреттүү жана улуу аллахтын ыраазычылыгы үчүн сен бүгүн менден эмне гана албагын мен сага эч нерсени милдеттендирбеймин түшүндүрмө башкача айтканда сен менден алган нерселер үчүн кайтарым да акы да талап кылбаймын деген маани ошондо периште мындай деди мүлктөрүңдү өзүңө калтыр анткени чындыгында силерди аллах сыноодон өткөрдү аллах сенден ыраазы болып, ал эми сенин беркиэки жолдошуңа болсо анын қары келди маалымат булагы аль бухари муслим аль бухари келтирген ушул эле хадистин башка версиясында мурдагы сокур мынтип айтат мен сени мактабаймын бул сөз мындай мааниде эгерде сен өзүң муктаж болуп турган нерсени менден албасаң анда мен сени мактабаймын 66 алтынчы хадис абу яла Шаддад бин аус Аллахандан разы болсын, болсун аллахтын элчиси саллаллаху алейхи васаламдын мындай дегенин кабарлайт ким өз напсисинен эсеп талап қылса, мындайча айтканда отчет талап кылса өлүмдөн кейін кийинки нерсеге даярданып жакшы амалдарды аткарса ошонун акылы зирек түшүндүрмө башкача айтканда өз напсисине адамдан динин кыйратып кетүүчү ыплас аракеттерден рахат алуға жол бербей напсини тыйып катуу контролго алып сезимди иман жана акыл менен жеңип деген мааниде ким өз напсисинин кумарланууларынын жетегинде жүріп, түшүндүрмө аллах ага буйруган жакшы амалдарды аткарууну улам артқа жылдырып анан деле атқарам, али деле кеч эмес деп деген мааниде өз напсисинин кумарланууларынын жетегинде жүрүп бирок аллахтан ашыкча кечирим менен ырайымды үмүт кылса түшүндүрмө башкача айтканда жарытарлык жакшы амалы жок туруп түбөлүктүү акыреттеги бактылууларга мен деле кошулуп калармын деп кур үмүткө алданса деген маани ошол алсыз бул хадисти ат тирмизи келтирип жакшы хадис деп белгилейт алтымыш жетинчи хадис абу хурайра аллах разы болсын. болсун аллахтын элчиси саллаллаху алейким вассаламдын мындай дегенин кабарлайт адамдын исламды жакшы кармануусу бул анын өзүнө тиешеси жок нерселерден баш тартуусу бул жакшы хадисти тирмизи жана мухаддистер келтиришет алтымыш сегизинчи хадис умар Аллахандан разы болсын. болсун аллахтын элчиси саллаллаху алейки вассалламдын мындай дегенін кабарлайт эркектен эмне үчүн ал өз аялын исламга тарбиялоо максатында алакан менен чапкандыынсу керек эркектен эмне үчүн ал өз аялын чапкандыгын сурабаш керек исламга тарбиялоо максатында алакан менен чапкандыгын деген мааниде бул хадисти абу дауд жана башка хадисчилер келтиришет хадиске түшүндүрмө анткени анын чыныгы себебин ачык айтуу ага уяттуу иш болушу мүмкүн андай суроолор қаза тарабынан өтө зарыл болгон учурларда гана суралат түшүндүрмөнүн аягы